Кызым түндө экөөбүз уктаганбыз. Мынакей, соп-сонун, ыйлаган да эмес, соп-сонун мынтип отуруп уктаганбыз экөөбүз. Мына монтип ыйлагандай да болбойт бул кызым, кыйналган да жок байкушум. Мынакей, жап-жакшынакай, 3 килограммдан ашып калганбыз бир аз эле, өзү 3 айлык. Ай, кызым, ай, эмгизишим керек да мен аны. Ал эмгизишим керек менчи, ал ачка болуп атат, ал ачка болуп атат, ал айдай, ал курсагы ачып атат, мени күтүп атат, ал монтип оозун ачып атат, ал ачка болуп атат. Менин жүрөгүм сезип атат, ыйлап атат, ал кыйналып атат кызым. Мен сезип атам, энелик сүтүм агып атат, эмчегим тызырап атат, мен кыйналып атканын сезип атам кызымдын. Жыты кете элек.